Assalamu alaikum ekendештер. Бүгін 6 август 2023 жыл. Талас шаарынан местерге муна базарын тартып берем. Өзү бүгүн муналар аз эле түшкөн экен. Местерге четинен катарынан тартып берейин. Анда эмесе видеого лайк басып турабыз. من صليت بكل الأنبياء يا من في قلبك رحمة للناس يا من ألفت قلوبا بالإسلام يا حبيبي يا شافعي يا رسول الله بأمي وأبي فديتك سيدي صلاة وسلام عليك يا نبي حبيبي يا محمد أتيت بالسلام والهدى محمد حبيبي يا محمد يا رحمة للعالمين يا محمد يا من صليت بكل الأنبياء يا من في قلبك رحمة للناس يا من ألفت قلوبا بالإسلام يا حبيبي يا شافعي يا رسول الله بأمي وأبي فديتك سيدي صلاة وسلام عليك يا نبي حبيبي يا محمد أتيت بالسلام والهدى محمد حبيبي يا محمد يا رحمة للعالمين يا محمد Bu qancha ekan boyun Aleksan? Объем? 2 объем, he? Жылыч? 94. Номер жоқ bu. Айтып қойыңыз номерін. 708, 80, 77, 77. Айырбектер бар екен, he? Бар екен. Салы. Сіз жылы қайдайсыз? 94. 94. Ванус, he? Ванус. Spoiler бар екен. Бен билдеп жүргендер төмөндөн номерге чалыңыздар. Интервью алып коюлган. Не алып жүргөн? Машинага карап кой. Не, машина барбы? Арзан кымбат. Машина жакшы машина экен. Дизель. Дизель жагып атабы? 3 көп дизель экен, экономичный. Күчтүү. Күчтүү. Мотор коробка соң экен. Базы да жакшы экен. Номерин жазып коюп тургу. Номери мен тааныйм буну, хажайын. Айтып берейин номерин десем. Мага чалып берсин. Номерин айтып койсо болмок экен да. А4 кимдики экен, А4? Чака усы кишилет. Канча вести. Жакшы дагы. Жок, бияк мести. 160 миң сом. 1.8. Мерс. Арзан эле турат. Интернет пе? Ооба. Мерс эме 703 46 77 11ге чалып. Кайталап кой. 703 Месин 46 номери 0703 46 77 11. 77 11. Golf двойка. 70 миң. Базардын эң арзан машинасы туугандар. Арзан машина издеп жүргөндөр ушул номерге чалыңыздар. Nissan Serena. Bası 150 ming. Kemi бар дейт дагы. 7 орындык минивэн. Ишке жүк ташыганга, доставка машина издеп жүргөндөр болсо, кенен машина арзан ишин көрсөңүздөр болот. Российский номер. Бияк өбүчеле авторынок болду я, Гурлабоевда. Opel Frontera. Passat 140 ming.
Nissan Primera, Ford Transit, бортовой екен. Жига дейді. Land Rover. Land Rover. 2000 базасы механик 350. Бұл өзінің базы қанша болды екен? Қанша? Есі жоқ екен. 230 мың. Forester қанша болды екен? 550. Газ, бензин, турбо екен. 5 турбо екен, Левый. Левый руль. Қанша дейсіз бағасы? 550. Автомат. Бұны өзіңер мотовый украстаттыңдар бе? Өз үшіне келді өлі. Жақшы екен бұл. Одиссей Абсолют. Бұл жақта Мерседеске. Базы қанша екен басы? 260. Ешкі екен, Audi A6. Авал жақсы екен. Дизель TDI 400 мың сом, коробка механика. Универсал. Авалы жақсы екен. Millennium. Чек объема шит. Чеки? Басы 550 мың сом. Автомат. Жақсы екен. Авал ішінде жақсы екен. Mercedes Universal. Басы жазылып қойған тұр. Дейін Nexia. Кімдікі екен? Есі жоқ екен. Алейкум ассалам. Менікен тартып аласыз ба? Көпті. Бұл қанша екен қарауы? 160. 160. 180 adam da. 180. Иә. Нарқы. Жүрбейдің мен. Иә. Жылы қайдың Nexia? 2010. 1.5, 8 клапан. Шакекте екен, Полный комплектация. 1.5-8 клапан, полный комплектация дейді. Кондиционер, гидровилка. Қақтан келген, Россиялы? Местный чирик жоқ, грамм чирик жоқ. Чирик жоқ, Басыч? 250 болары. Болару. Ішіне шөт тұран ұлпыр бейдің. Чайға түшіп бересіз. Чайға түшіп берем дейді. Майға жоқ, Майға жоқ, чайға жоқ. Қазан Nexia жүргендер болды. Номеріңізді айтыңыз. 500, 0500 60, 58, 58. 60 58 58. Запаскалары. Бүттік электропакет. Электропакет, полный комплектация. Запаска, данкрат, манкрат, бүттік өзінен. Содан бұл. Қанша бұл Карина, я? Қатпалы ойын. Жақсы қандай? Салам. Қайсы? Қалаз жарнама. Тәтігін тап қоғызды. Қал тапқаныз. Nissan Almera Tina. Механика 2002. 320 мың. Арзанырақ берем просто. Саттырып атқандар бар. Осы сатып атқандарды айтып аттым. Азыр Audi S4, 2-3 объем. Тамағына қолға барады, су 300 мың сом. Şu номерге çalasыздар.
Абалы өтө жакшы экен. Өтө жакшы тасталган. Passat. Çirik çok kötü. Legendarlı Passat. Yaşlıktan legendarlı Passat. 180 bin son. Yıkamıyorum. Bu yerde daha bir lastik stili var iken. 94. Aşağı istikan. 170. Ya. Denta. Passat. 91 250 bin son. Bizim Volkan Kaça boluşu? 240. Ya kalsın reklamasyası var ki. Pay diyor. Ешка. Авалы аябай жакшы экен. Соңура калайсыз. Тиги. Так, тугандар көрүнүп атабы? 360 миң сом. 1.8 объем. Tek space'lerde takmayız mı? Вот. Крастетилген экен, бирок таза экен да. Toyota Camry. 30-нчы кузов. Левый руль. $8.900. 2005 механика. Камер 35-нчы кузов экен. Ал жакшы. Passat. Реклама платная. Kaç eкен bası? 180 bin. Allah номерін açık koydum ben, tartıp koydum. Номер var mı? Var mı? Kötü. 80 bin. Honda Civic. Levo rul. Şakakta olgun Civic'ken. Avtomat mı? Aa. Basını ayıp konusu bir yakacağız bu. 550 lira oldum. 550 bin. 2004. Avtomat mı ce? Varyatör mı? Avtomat. Kimге жақсы çalastar tabanın номерге. Mitsubishi Space Star. 325 мың сом. Авалы жақсы деп жазып қойып тұр. Номері бирок, номері бар екен. 507 10 08 08. Механика. Outback. 2008. $10.700. Havalı çimim böyle жақсы. Boksör dedi. Oynarız mı? Tamam. Oo. Siz kaça da otursun? 260 dolar. Mal da demiyor. 260 mekanika. Меняю деп қойып тұрсың. Неге менен обмен қыласыз?
mine getirdim. Uy qo'y at bo'laveradi. Uy qo'y at ketaveradi. Yeter. Qisqa tömөндөн номерге чалыңыздар, варианттар каралат деп атат. BMW 34 кузов X8 кен. Баасы келишим бар дейт, обмен бар. Алло. Грузовойларда тартып берип коеюн. Нол жерде дагы бир миллениум бар экен. Алабы жакшы. 2001 жылкы 2.2 дизель экен. 550 миң сом. Onlar рабочий Одиссей. İzleyiciler bolsa 280 миң дейт. Айчы канча болушу? 220. 220га берем дейт. Ходовканы жаза алган. Мотор жаңы коюлган. Мотор жаңы коюлуптур, 2-3 мотор коюлуптур. Toyota. Toyota кайсы? Российский номер экен. Российский номер экен, автомат. Баасын айтып коесуздарбы? 350 миң. Bu Toyota эмне аты? Corolla. Toyota Corolla. Nerede bir Civic Nexia бар экен, Nexia. Алар жакшы. 240 миң сом. Номер жазылып атыр, 2010. Бул жерде манипулятор бар экен. Манипуляторду көрөйүнчү. Манипулятор канча? 18 миң доллар. Рено экен. Жылы кайсы жылы? 93. Бүт рабочий состояниядабы? Сиздики? Бул Таласка жаңы келдиби же мурда келгенби? Мурда да келген. Иштеп жүргөн, Шарда иштейт. Шарда. Канча тонна көтөрөт? 1,5 тонна. Иш кандай болот экен манипулятор менен? Мындай алуучуларга кичине кызыктырбайсызбы? Иштегенге жакшы да. Жакшы окат да отурганда. Эмнеге сатып атасыз буну? Акча керек. Акча керек. Өзүңүз иштедиңизби, иш болду? Иш болот да 2017-тен бери экен. 2017-тен бери Таласта. Шаардын Таласта, шаарда, жок, Бишкекте. Лойча Бишкекте туруп, ошо мен көп көрбөчү элем дейм да. Бишкекте болот. Туугандар, кандай бизнес кылам деп жүрсөңүздөр, ушул ойлонуп көрүңүздөр. Негизи менин билишим боюнча дагы жакшы жумуш. Не варианттар бар? Вариант фасоль, Фасоль, участок, там, квартира. Жок, андай эмес. Мал болсо мал гана. Мал, бөлүп төлөө. Жок, андай жок. Машинаны абалы кандай? Жакшы. Несин жасаш керек? Мелочь жазса болот, бирок негизи ошон бойдон да нормально барды. Цилиндр насостор иштейби, майса акпайбы? Майса акпайт, бүткүн тартып коюңуз, баардыгы жакшы. Номерди айтып коесузбу? 708 0708 085 85 08. 85 85 08. Туугандар, эвакуаторго чын эле кызыккандар болсо көрөсүздөр. Машиналарга алмаштыруу жолдору барбы? Ойлонуп көрөбүз. Машинаңыздар болсо сунуштап көрөсүздөр, мынакей маяккан жери жок дейт. Цилиндр насостордун баары жакшы дейт экен. 18 миң, менимче анча деле кымбат эмес экен. Жылы кайсы машинанын? 93. Объем? Объем 6 турбина да. 6 турбинасы менен. Канча тонна көтөрөт дедиз? Манипулятор 1,5 тоннаны көтөрөт экен. Мындай тарткычы да барбы? Тарткычы да бар экен, машиналар деген. Тарта турган болсо да универсал экен. Манипулятор, эвакуатор. Манипулятор, эвакуатор. Порту көрөлчү көрсө мен канча деп атат. 350 миң сом. Төмөндөгү номер. Бул пирсеби мененби байке? Пирсеби менен 350 миң. Алып эле ишке салыш керек экен да?
Каласа мал ташы каласа. Калган ишти кылса болот. Каердики машина? Каластын өзүндө. Неден жасаш керек? Багажлык отуш керек. Эмне болуп багаж? Прицеп өзүнчө сатылат, прицеп. Прицеп канча өзүнчө? Өзүнчө 100. Муну караңыздар. Мындай болуп калды. Түшүрүп көтөрө турган кылып койчу. Жакшы прицеп. Канча экен болушу? Прицептин өзү 95 болот. 95 миң. Мол Mitsubishi. Pajero кимдики экен? Басыч 350. 350. Прицеп мененби? Жылычы 92 Pajero. 92 Pajero. 5 турбина дизель. 2.5 турбина дизель. Сонун экен. Болушу канча? Болушу Ошо 350 болот. 350. Прицепин алды эмнедечи? Алган нерсе 3 түшүнөсүз. 300. Çoğu alsa 1 yıl setten problemada болбойт экен. Кеч берет экен. Торт. Транзит Уткамыз. Соңғы паны састы. Сіздікі? Қанша екен болушу? 400 миңде. Мотор қайсы? Краб па? Краб. Неден жасаш керек? Айда чүле. Починник бар. Починник. Мотор. Түңілей? Төменден өмірге чаластар туғандар. Жақшы. Thank you. Жұқанқы. Қанша екен басы? 320. Объем? 2 моно, Охо, сонун экен да? Экономичный. Жылы кайсы? Ушунда А6 да? С4-лердин канестери, Номерин айтып койчу. Канча? 0704 03 66. Тугандар 2 куб моно, экономичный. Состояние жакшы. 94 экен жылыдагы. Состояние аябай жакшы. Ким ушундай экономичный. Состояние жакшы С4 деп жүргөндөр болсо, төмөндөн номерге чаластар. Так, Вента. 280. Toyota. Аты неле байке булардын? Хайся, Toyota Хайся минивэн. Канча орындук? 15 орындук. Базардын алдыңкы машинасы тугандар. 15 орындук. О, мотор вот такой. Объем. Объем канча байке объем? 2 куб. 2 куб. Бул документ микроавтобуспу? Да, Минивэнби? Yok, mikroavtobus идет. Микроавтобус. Бүт сиденьялардын баары откидной артында. Жылы кайсы болот байке булардын? 96. 96. Кондиционерлер бар иштейби? Будет полный работа. Расход канча бензин? Но если груженый, короче, 50 литр, 45 литр мен барасың. Груженый болсо. Жок. 100-үнө айтыңыз. 100'üne где-то 10-12 дейт. 10-12. Родной краска окшойт, э? Инжектор эмес. Эки замок. Двойной жасап койгонбу же, заводскойбу? Заводской пицца. Жок, жасап койсо керек. Мына туугандар, мына айдоочулар, лайфхак сиздерге. Муну караңыздар, көбүнчө багажда проблема жаралат, калдырап. Мындай замок алып туруп эле.
дополнительный кошумча тагып койсоңуздар калдыр шалдыр баары жоголот. Мынакей жакшы нерсе экен бул. Баасын канча деп атат байке, баасын? 13 ton. 13 000 доллар. Номер жазбаппыз, айтпаңыз эми. Kaç numara? Бошка. Барбы? 701 0701 10 22 13. 10 22 13. 13. Ну, мне машина, Айбек. Байхасу. Басы 150 oldu. 150 000. Жылычы? 2002. Объем? 1.3 mekanika. 1.3 механика. Канча расход? Мен сомго коюп жемеген эле жокмун точно. Кара кол коруп келдим, пирог коруп келдим. 1000 сомго куйсаң унутуп коесуңуз казы. Басы? 150 болушу? Болуш 150. Номер кандай? 501 0501 28 25 00. 28 25 00. 25 00. Nerede Honda Fit var ekan. Kancha Fit? 450 000 so'm. Жылычы? 2001. Объем? 3. Немеден чыкпаганбы учетко? Жок. Кандай болот? Мындай эле айдей береби ошондо? Сразу айдайт, кетет. Афарт этем да баш ортпойт. Номерин айтпай, номерин. 0703 47 46 77 11. Семерка. 2007. Baasıçı? Karbüratörü eкен бирок. Басы 150. Baası 150 000. Baası 150 000. Nesinde жазыш керек? Эмесине карбюратор, мотор. Karbüratörü, motor жазыш керек. Жок, мотор. Жок, несин жазыш керек? Ходовойлу biraz. Ходовой biraz жазайт. Номерин айтпаңыз. 706 0706 80 80 50. 80 80 52. Канча болушу? Болушу 140 ga берем. 140'a беребиз. Тугандар, мен колуман кечиче тартып бердим. Лайк басып колдоп коюңуздар. Мен чыгарышты жыйынтыктайм.